Чачты кыркып алыңыздар, урматтуу энелерибиз го кыркпайт. Мына азыркы жаштар, кыздар келип атасыңар, чач кыркпагыла. Чач кырккан сайын акыл азаят. Анан кээ бир кыздар бар, эркекке окшоюн дегендер бар. Аларга Алла, Алланын элчиси, периштелердин баардыгы наалат айтылат. Ошон үчүн аял заты чачы менен Алла Таалам кооздогон. Кыз келиндер сулуулук салонунда иштесе болобу? Кыз келиндер сулуулук салонунда кыздарды карасын, анан кийин азыркындай каш термей, жасалма эле кирпик койбой, ушундайларды кылбасын, а бетин тазалай берсин, чачын тазалай берсин. Чачында сирке пирке баарын тазалай берсин, жууп, тазалап берип, салондо иштеп, акчасын таап, услуга көрсөтүп, акча алса боло берет. Тырмактарын алып берип, мисалы, тырмактарын өзү ала албай калган энелер бар же болбосо бир инвалиддер бар, ошолордун соопторуна. А так анан неме кылып, мындай боеп соёп көчөгө чыгара турган болсоңор, ошого шериктеш болосуңар күнөөдө.